Байке. Алсакпы? Алсакпы деппи, э? Кандай болуп атат баалар? Жана эмелерди, беделерди 320 деп атат. 320. 220 дейт. Кастран, э? Мына, уктуңуздар. Саманың деле асман башы. Саман асман башы. Жок, 200. Кымбат. Эми айла жок, алабыз да коюп. Ооба. Макул, байке. Бир айылга салам айтып койбойсузбу? Кайсы айылга салам айтасыз? Каяка? Сокулукка? Болду, мына байкем Сокулукка айтты. Ушу беделерди көрүп келатты. Мен камераны өчүрсөм, беделер кымбат, иним, деп калды. Анан тартып койчу деди эле, тартып койдук. Өзү айтты, ой пикирлерди жазыңыз. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 30 август 2025 жыл, Чүй облусу, Сокулук мал базарынан сиздерге жемдин бааларын, анан беде түптүн бааларын билип беремин. Каналды колдоп, видеого өйдө карап турган бармакчаны басып койсоңуздар, тырс тырс. Анда кеттик, достор. Наборлор да бар экен, бычак боюнча, э? Бул наборго баягы шампурлары турбайбы булар, э? Шампурлары менен. Кавказский дейсизби? Кавказский шампур. Мына. Вот такой ножи вот. Мына бычактар, э? Эт кескенге, сойгенге, мана. Сойгонго? Мана разделкеге. Курчпу аябай? Баары курч менен. Мына. Мынакей. Топоры дейт. Өзбекстанда жасалат, э, булар, э? Булар Өзбекстанда. Могу дат баспайт, могу мыкты экен, э? Мына. Шампур. Бул комплектиңиз канча турат? Комплектеги 12 миң беребиз. 12 миң сом кылып берет экен, достор. Баары. Ушу турушу. Баары үчтө бычагы бар. Үч бычагы бар экен. Канча шампур? 10 те. 10 шампур бар экен, мына. 10 шампурасы бар. 12. Бычаклары баары оригинал. Оригинал. Мына. Номерин. Эт чапса болот. Эт чапса да болот. Сүйөк, буяк танламайды. Сөөктөр тандабайт, ура берет баарын. Шуна кетеди. Сумкасы эле сонун экен го, я. Ручкалары бар, кетеди. Мынакей. Астына алып, э? Могу бычактардын бааларын айтып коюңуз бир сыйра мындай. Канча сомдон канча сомго чейин? Бычаклар экен 800дөн башталады мана. 800 сомдон башталат. Булар 800 сомдон башталады. Чустуку булар? Чустики малlar. Өзбекстан. 1200 сом. Бул 1200 сом экен, Мана э? малlar экен. Мал сойгонго жакшыбы? 1500 сом. Бул Мына рессор. Рессор? Рессордо жасалган, э? Булар Чуст. нержавейка, дат басмайды. Номерди калтырып койгондо? 555. 0555. 22. 22. 85 87. 85 87. Мынакей, Сокулук мал базарынан кирип баратканда ушул байке турат, сатып атат, тартып кой деди, тартып койдук, мынакей. Подарочный бычаклар бар. Бар, э? Аламидин деп турасыз, э, мындай? Аламидин базарда турат, мындай күндөрү. Бычактарды курчутуп дагы берет, э? Чарыктарыңыз бар, балта, бычак. Сонун кылып курчутуп бересиз. Чөт кылып беребиз, yangi qilib beramiz. Жаңы кылып берет экен курчутуп. Чалсаңыздар болот. Жүгөрү бар экен сотосу менен. Былтыркы окшойт. Мынакей. 17 миң. А, сеники? 17денби? 17ден килограммыбы? 17. 17ден деп айтты. Э? Мына 17 сомдон экен. Килограмм болуш керек экен. Азыр жемдин баасын көргөзүп берели, туугандар. Момундай бедени тарттык. Чогуу көрөбүз. Чогуу жем менен аралаштырып көрсөтөм. Биз менен болуп туруңуздар. Канчадан экен? Ассаламу алейкум. Канчадан? 25? Бул арпабы? Арпа. А булчу? Жүгөрү канча? 25тен. Тартылгандар, туугандар, мына. Тартылгандар 25тен дейт. Могу тартылбаган канча? Былтыркыбы? Прошлогодний. Канча? 30. 30 экен. Буудай канча, буудай? Арпа. 25 арпа. Могучу улпак? 20 сом. 20 сом, э? 20 сом. Мына эл дагы көп, өтө көп, туугандар. Эхе, жем кымбат болуп атат өзүчү. Мына ушул жигиттикин көргөзөйлү. Туугандар, кана? Ассаламу алейкум. Кандайсың? Канча буудай? Канча буудай? 25. 25? Арпачы? Арпа 24. Мына тартылган жемдин баасын айтып койчу. 25 26. Доставкаларды кылып берет ушул жигит. Азыр номерин сурап берейинчи. Кана, байке, өтүп кетейин. Дон Кабар деген канал. Номер айтасыз, э? 0700 62 89 55. Мынакей, байкемдер алып атат, доставка да кылып берет, машинасы да бар мына. Жем быйыл кымбатыракпы? Иә, бир аз, э? Мейли эми, көрөбүз. Мына кормдор баары тартып көргөздүк, бедени көргөздүк, жем кымбат, ошон үчүн эт кымбат. Бирок эмгек, мээнет бар. Мээнет, мал багыш кыйын. Оңой эмес мал багыш деле. Жем чөп кымбат болсо, эт кымбат болот. Бейде түктөр жакшы эле экен. Көрөлү сурап. Чөп толуп кетти го дейт. Байке, кандайсыз? Канча экен? 330? Штучный, э? Дүңүнө арзаныраакпы? Дүңүнө канчадан болот? Түшөбүз бир аз. Түшөсү, э? Каяктыкы бул? Карабалта. Кара балтаныкы. Мына кара балтаныкы. Сонун. 330тан дейт мындай. Штучный, э? Оптомго түшөбүз дейт. Достор, келе бересиздер. Ушундай беделерди алам дегендер. Могу номерлерге кайрылып дагы көрүңүздөр сурап. Мына. Камерага кымбат айтып коет деген бир туугандарга мына номер турат. Мени көрө элек ээси. Чалып сурап көрсөңүздөр. 300тан, 330тан болуп атат. Чөп канча беде? 320. Мына 320 экен. Мына, достор. Кастро эмеспи? 320 деди. Болгондо саман көрүнбөйт. Канчадан, байке, сиздики? 250. Бул ошо кастро, 250 дейт. Бул мындай чөп экен да беде. Муну артынан да көрүп коюңуздар эми. Мындай аралаш 250дөн деди. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Биз менен болуп, ар дайым каналды аягына чейин көрүп, лайктардан басып жаткан бир туугандарга ыраазычылыктар.